Ишти жасап атабы дейбиз, бул кишини кетирсин, кетсин деп эле. Жогорку Кеңеште ким деген депутат экен аялы? Баары эле айтат, аял, билбейм ким экенин. Жогорку Кеңеште иштейт экен аял. Көпчө бир эки жерди сатып берген деп айтып атышат. Мынакей, билгендер бар, сурасаң болот ошо. Рахмат, эже. Сиз сүйлөйсүзбү, эже? Айтып бербейсизби билгениңизди? Кетсин! Кетсин! Өйдө көтөр, Тайыр. Өйдө көтөр. Давай, биздин циркке барып өзүңөрдүн алдыңар циркке айткыла деди. Өз циркке барып ойноп келген ошон үчүн. Адам катарында эсептеп өткөн булар. Өзү айма. Карманы набил, да, тоже говоришь. А что нет, что ли? Стоишь, что такое? Спасибо народу, что мы ходим. Эки салып алдым, кыйын болбой элге. Циркке барып айткыла адамдар. Не надо так. Кетсин! Намыс барбы, чоң? Эркекче катын чыгай. С моего кармана. Кетсин! Жасалма. Кетсин! Жасалма, ким болот? Кошайдыңар. Баарын А дайте по себе не судите, ладно? Если вы такие, то вы сразу вы такие. Понятно? Конечно. Стоите по себе. Кетсин! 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 Цирктеги сарына Асанакуловго карабайбы, ошол жака баргыла дегенде караганда. Ону айтып атат го, циркке барып айткыла деп атат. Бүт сауналар Асанакуловдуку, барып жуугула деп. Циркке баргыла дейт. Асанакулов ала кеткен окшойт. Ала кеткенде чемодан. Циркке баргыла деди го. Давай. Эмне кыласыңар эми? Кто заплатил, да, тебе? Саунадан ирбейли. Телевидениеден. Кетсин! Өзү чыгып сүйлөбөйбү? Кетсин! Атай ыраазы берген. Бизди маскаралап, циркке барып арманыңарды айткыла деп атат. Ошо сөзүнө жооп берсин. Телефонго давай тартпа, ошо кишини дагы чыгарайлы интернетке. Биздин циркке барып жөндөмдөрүбүздү көрбөсүн. Вы здесь работаете, байке? Бар дейт бул киши. Биякта иштейсизби? Циркке Как это не имею права? Жаш бала эмеспиз да. Жардамды шылдыңдап атат. Нет, вот народ пришел, вы же должны ответить. Атынан жеп атасың акчаны. Шылдыңдап айтып атпайсыңар, циркке баргыла деп. Циркке баргыла деп атпайбы? Аймакпызбы? Тартипке башы еди. Аякка бас кереги жок, жолчу. Жок, биз эме тартипке башы ийебиз, бирок биз аскерге түшпөй эмес да. Циркке барып арманыңарды айткыла деп. Биз эмне, айбанбызбы? Мындайраак туруп анан тартипти кармайлы. Жок, биз кармап. Москвага кеттик азыр. Эмеси жок. Мен силерге айтайын, эже, чогулуп жолду жаппай, жакшы баарын бүтө берем. Карапайым эл жүктөй бергенде мүйүз чыгабы? Жолду жаап кереги жок, мен сизге дагы айтып атпайм. Жолду жаппагыла, эми Кылбаш керек да. Силер чыксаңар, калган элдер жашооң керек. Бир сатчыга келдик. Биз эл үчүн учпаса сатканы калбадык. Коңшу байке, сиз эл менен жакшы элди угасыз. Все, өз оюңарды айта бергиле, өз оюңарды айта бергиле. Только тартип бузмай жок. Сиз да элди угуңуз. Бөлөктөрдүн жашоосун чыгыш керек. Элди угуңуз. Биз ач болбосок да, өз оокатыбызды өзүбүз кылган адамдарбыз. Элди угуп, эл менен болуңуз, байке. Эл. Кечирим жок болсо, иштеген жерден тартипти сактаганда карапайым элге гана күч жетет. Жүктөп кетели деген, жүктөдө эле каяктан жүктөдө эле мүйүз чыккансың. И так эле бир тоо курдагандар камалып жатпайбы? Эже, ушундай туура эмес сүйлөгөндөрдү болбойсуң. Ушундай эле турабы, ушундай эле. Жолду бузбай, тартипти бузбай. Эмне деп туура эмес сүйлөдү? Тартип сактагыла деген бул тартип. Акыры циркке барам деп келген жок да бул жердегилер. Ушунча эл ойноп келген жок да бул жерге. Элдер өзү. Тротуардын чекесинде. Ак үйдөн эмне бар, Жээнбеков менен барбы? Мен акама тийишпейм. Баягы андай Басыр, басыр. эмес жок.